Бүгүн сиздер менен биз батыш тасмалары жана клиптери жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Биздин жаштарыбыз эмнелерди көрүшөт? Биз ошол менен сүйүүгө абдан туруктуулубузду ошо индиски сүйүүдөн көбүрөөк алсак керек да биздин баарыбыз жаштар. Каалаган киносун көрүп, ар бир комнатага азыр ушинтип койгондо, ар бир комнатага балдардын өзүнчө телевизор, DVD алып берип койгон. Эмнени көрүп аткан менен ата эненин иши жок азыр. Улица танцор деген кинолор чыккандан кийин кыздарыбыз эле кепка кийип шымдарын шалбыратып калды демекчи. Анан ошондой болуп калганда эмне болот? Балдар же чыгып кете албай, же эмне кыла албай, же биз көрө албай, баарыбыз тең башыбызды жерге ийип калабыз да. Уяттуу кинолор болгондо көзүбүз жамып калабыз деп. Азыркы ата энелер менен балдар кино көрүп атканда жаппайт. Анткени балдар азыр ак караны түшүнө элек, эмне кандай жакшы жаманды биле элек. Ошондуктан жанагындай эротикалык киноларды көрүп атат. Жана беш кемпир деген киносун көрсөтүп атат. Мына мен мисалы үчүн аны жакшы кино деп эсептебейм. Ошо акча акча деп жүрүп биздин кыргыз элди бузуп атышат деген айткым келет да ошол сөздөчү. Мына э биринчи мугалим Дүйшөн Алтынайды аяк жагын узатып атып, ал деле ачык эле болуп атпайбы эң баш? Анан Саманчынын жолундагы деле же Толгунайдын келини деле аягында эмне болуп атат? Аны кылымдар бою кыргыздар мына макал лакап менен эле жашап келишкен. Киносу эле кино көрбөй туруп эле жашыңда берсин мээнетти, карганда берсин дөөлүттү дейт. Жашыңда мээнетти көрөсүң дейт. Биз жаштарга возможность беришибиз керек. Ал жаштар келечекте ошону көрүп кайталабаганга биз үндөшүбүз керек. Балдар, туурабы жаштар? Колдойсуңарбы? Жаштарга ошондой кинону көрсөт, жаштар оңолот деген деңгээлде айтып атасыз. Бул үчүн закон кабыл алып болуш керек дагы. Закон тартибинде эч кандай мындай тасмалар көрүнбөсүн, мындай тасмалар чыкпасын.